Кыргыз милициясынын түзүлгөндүгүнүн 96 жылдык мааракеси менен сиздерди чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз. Милиция кызматкерлердин кызматы бул өлкөнүн туруктуулугун, жарандардын коопсуздугун камсыз кылуучу баа жеткис кесип. Сиздер күнүмдүк жашоодо эбегейсиз зор эмгекти аркалап келе жатасыздар. Өз кесибин сүйүп, ага жоопкерчилик жана абийир менен мамиле кылып, курч маселелерди тиешелүү деңгээлде жана өз убагында чечип, өзүңүздөрдүн эрктүүлүк жана кайраттуулук менен өз өмүрлөрүңүздөрдү жана ден соолуктарыңыздарды тобокелге салып иштеп жатасыздар. Дагы бир ирет майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Чын ден соолук, үй бүлөдөгү жакшылыктарды жана мекенибиздин жаш жарандарын тарбиялоо ишинде чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз. Милиция кызматкерлеринин күнү менен баардык милиция кызматкерлерин кесиптик майрам менен куттуктайбыз. Өлкөбүздүн, жарандардын коопсуздугун сактап, уйкудан калып, майрам күндөрүн иш үстүндө өткөрүп, кызматын так аткарган милиция кызматкерлерине терең ыраазычылык билдиребиз. Иштериңиздерге ийгилик каалайбыз. Дорогие наши сотрудники полиции, поздравляем вас с вашим профессиональным днем и хотим вам пожелать крепкого здоровья, карьерного роста и храбрости. Спасибо вам огромное за то, что оберегаете наш сон, переживаете за общественную безопасность и печетесь о нашей здоровье, защищаете нашу жизнь. Спасибо вам большое, огромное за ваш нелегкий, опасный, но такой важный для нас ваш труд. Эркин кыргыз өлкөсүнүн теңдигин, эбегейсиз зор байлыгын, теңдигин эр шаркар элиң менен коргой бер. Эрктүү элдин таянычы сен бүгүн, таянычы сен бүгүн. Милиция.